Аймактык кеңештин жооптуу катчысы Фарида Шайназарова мэрияга барышы керек. Чакырылган жайга өз убагында жетип баруу үчүн ал 2 саат мурда жолго чыгат. Себеби коомдук транспорт жүрүүчү жолго чейин 1 саат убакыт кетет. Жерлерибиз жаңы ак турпак болгондугунан баткакта, ылайда, балдарда кыштын күнү сууктарда жолго көчөгө чыгып алып тарагы 1,5 саат колдору тоңуп буттарын жууп батинкелерин анан автобустарга чыгып, кээде автобустарда ылай болсо чыгарбай машиналарга. Бул аймакта кирдеген кийим кечелерди жууп тазалоо эмес, ичүүгө суу табуунун өзү татаал. Жергиликтүүлөр каналдан аккан сууну ичишет. Аталган аймакты кеңеште 500 үй бүлө жашайт, 2000ден ашуун адам. Алардын 3-төн 1-и жаш балдар. Мектеп жана бала бакча көйгөйү да чечилген эмес. Мектеп алыс, ушу шаарга 2 км жол менен барып келишет. Келге чейин кыз алат болобуз. Мындай балдарыбыз, булар үчүн садик жок. Колубуз байланат, аларды алып келгенге дагы эмес. Караганга эч ким жок. Аймактык кеңештин төрайымы бул көйгөйлөр менен канча жерге кайрылган, донор табууга аракеттенет. Ар кимдин көзүн карап үмүттөнгөндөн башка аргасы жок. 4 январда Шарк айылдык кеңеши 4 гектар жерди ошо мектеп менен бала бакчага ажыратып чечим чыгарып берди. Шаардык кеңеш да колдоду. Эми өкмөттө калды сөз. Азыр учурда ошо документация иштери жүрүп жатат. Ош шаарынын мэриясы да бул аймактагы көйгөйлөрдү чечүүнүн үстүндө иштеп жаткандыктарын айтышат. Өткөн жылы шаардын күнүнө карата ошол жерде фабтын ачылышын кылдык, территориалдык советтин кеңсесин куруп бердик. Мына быйылкы жылы Кудай буйруса жолдордун проблемасы турат биздин астыбызда. Буну дагы шаардык мэрия өзүнүн астына коюп, жол жана суу проблемалары быйылкы эмки жылы пландарга киргизилген. Азырынча жаңы аймактык кеңештин тургундары арыктан суу ичип, жол азабынан кыйналып эптеп күн кечиришүүдө. Алар мэрия убадаларын аткарат деген үмүттө. Актиле Гүлжигит кызы, Жылдызбек Болотбеков, Коомдук 1-канал, Ош.